Жо, закон баарына бирдей дагы. Мени көрбөй койгула. Болбой калат да. Документтериңизди берсеңиз, анан мен сизден бир эки суроолорду берсем, жооп берсеңиз. Айта бер. Эскертип кое беребиз. Айта бер, айта бер. Биринчи документтериңизди эметип. Айта бер, сен суроолорго бере берсең. Жөн эле кой. Ооба, жооп бериңиз. Знак турбайбы мына, бир, эки, үч деген мына. Бир, эки, үч. Бул токто, даярдан, жыл. Негизги баягы бул эме, светофор менен жөнгө салып алып да, светофор бар деген белги, э? Ооба. Болду, ошол эле. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Мага бир 10 жылдан өтүп калды уже. 10 жылдан өтүп калды, бул. Пост пайы бар деген. Бар деген. Бул это бир эмне эле, унутуп калдым го мынаны. Ана эки полоса бар го жол. Эки тараптуу кыймыл, эң туура айтып атасыз. Мына эскертип атат, а алдыда эки тараптуу кыймыл дегенде. Билет экенсиз го, ага, качасыз? Мотоцикл запрещен. Запрещен. Бул? Жамгыр жолдукун эмеси. Жок, шашпай айтып бериңиз. Мынанын эмесиники. Эскертип атат, булар эмне экен, баллондон көргөзүп атат. Таш учат деген жолдор. Абайлагыла. Эжеке, саламатсызбы? Менин атым Рамазан. Ынтымак телеканалынан. Сиздин документтериңизди текшергенче мен сизге мондай жол белгилерин көрсөтүп турайын. Сиз отуруп эле жооп бере берсеңиз болот. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Жашылы биз үчүн. Жок, негизи. А негизи пешеход да. Жок, Мен эмне эле шашпай, койчу. шашпай. Мына көрүнүп Мен эле ошо турат да. тартылбайын дедим эле да. Окуп алдыңыз беле? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 5 жыл болуп калды. 5 жылдан бери автобус айдап жүрсүз, э? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Ушул знактын ичиндеги баардыгы бир белги. Ушундай жалпысынан айта берсеңиз болот. Муну Көрүнүп эле турат. Ооба, светофор, билип атам, светофор да. Ооба, ошону айтпайсызбы? Ооба. Светофор. Эмне деп атат бул? Эскертип атат, а? Светофор бар экенин эскертип атат. Булчу? ГАИлер да, ГАИ деп турат го. ГАИнин посту бар деген. Ооба. Окуп алдыңыз беле же сатып алдыңыз беле? Ачыгын айтып бериң, эч Окуп эле алгам. Окуп алгансыз, э? Ооба. Келиңиз, бул? Бул баягы неме да. Көргөзүлүп турат, э? Ооба, встречный болсо керек. Эки Ооба. тараптуу жол деген, э? Ооба, эки Встречный. тараптуу жолунда өтүп, бири келатат, бири кетип. Бул негизи кандай белги? Бул үч бурчтук. Знактар да. Ооба, знак. Кандай знак ошондо? Эми уже шоферлор үчүн мынаны встречный ошо болсо керек. Мен ошентип эле ойлойм, даже мени отуруп атат. Жок, эскертүүчү белги, э? Ооба. Эскертүүчү белги. Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Жаман чарчап келатып, Алайкунун башынан келатып. Алайкудан келатасызбы? Эми ютубтан чыгат экен. Болду, мына биринчи телевидениядан чыгасыз, андан кийин ютубтан чыгасыз. Келиңиз. Биздин программаны көрөт белеңиз буга чейин? Көрөм. Азаматсыз, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Самолет. Самолеттин жолу да. Жакындап атасыз. Самолет учуш баягы. Пересекать эткен эмес жерде самолеттин эмеси да, баягы аэропорттун эмеси. Аэропортко жакын жерде эмне дейт? Эскертип атат, а? Эскертип атасыз. Самолет жерге жакын учат деген белги экен. Мына оператор дагы, көрдүңүзбү, жардам бере баштады. Бияктарайбы? Мындай, мынандай деп, а? Булчу? Неме, скорость 10, 15, 20 ана жерде турат. Мен ошо 15те, 15те жүр деген жок да бизде. А, 15те жүр деген жок да. албы? 10, 15те жүр деген жок да. Мына жердеби? Негизи бизде Мен мыйзамда муну жок. билбейт экенмин. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Бир 15 жылдан ашты. 15 жылдан ашты. Окуп алдыңыз беле? Ооба. Кайсы жерден алгансыз? Менби, Жалал Абадтан. Жалал Абадта окугансызбы? Бул деген эмне экен, ага? Муну билбейт экенмин. Акча алуучу парковкалар экен. А, 10 сом, 15, 20. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын. Могул жерде. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Жол бошот деген. Жол бер деген. Жол бер, жол бер. Бул? Бул башкы жол, эң главный жолдун белгиси. Бул дагы ушул главный жолдун белгиси. Кошумча Эки белгиси. кошумча белгиси. Бул? Бул жөө жүргүнчүлөргө тыюу салынат деген неме? Шашпай, шашпай. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 10 жыл болду го. 10 жыл болду. Окуп алдыңыз беле же? Окуп алгам, окуп алгам. Кайсы жерде окуп алдыңыз? Немеде, Өзгөндө, лицейде алгам. Бул Ошо жөө жүргүнчүлөрдүн немеге өтүүгө тыюу салынат, тыюу салат. Жакшылап байкаңыз, бул төрт бурчтук, сырты кызыл менен, ичи сары менен. Сырты кызыл болгондо эми тыюу салынган белгиси деп ойлойм го. Бул деген жаш балдарды ташый турган автоунаалар, чоң автобустар жабыштырып алганда. Болду. Мында белгини көргөндө эмне кылат экенбиз? Жол бошотуп, акырындап. Эгер адашпаган болсом, бул деген жанагы самолет мындай ылдыйраак жерде учуп коно турган жер, ошого алдын ала предупреждающий знак. Жерге жакын. Ооба, жерге жакын учат деген. Ооба, билесиз. Так, буларды мен көбүнчө биринчиси жанагы неме бар го, эмне эле, тараза бар го, чоң тараза, ошого жакын жерлерде көрөм. Анан экинчиси, калганына жооп бере албайм. Жок, Ошол ошондо жерден эмне көрөм. деген белгини, бул эмнени түшүндүрөт? Таразага жакын жер болушу мүмкүн. Тараза бал дегенди түшүндүрөт же кандай? Таразага жакын жер болсун, ошол жерлерде 10, 15, 20 жакындап калганда. Келечектеги жаңы мосттун түбү эмне, ал жер кандай эле? Келечектин түбү анда бул тонналап эме салмагыбы? Бул акча алуучу парковкалар экен. А, парковкаларбы? Акча, платный. Болду, 10 сом, 15 сом, 20 сом. Бул кет. Ха, бул алдыда предупреждающий знак негизи. Балким, радар бар деген знак болушу мүмкүн. Радар бар деген. Же болбосо камерабы? Камера. Көзөмөлдөөчү. Бул эмнеге окшоп турат? Радар көтөрүп Радарга алып. Окшоп турат. ГАИлерге коюп алып. Байман, канча жылдык стажың бар айдоочулукта? Стажым бул жагы 7 жылга жакындап калды. 7 жылга жакын. Окуп алдың беле, сатып алдың беле, ачыгын айт. Жок. Эч кимге. Окуп алгам. Окуп алдың. Окуп алгам, бирок көптөн бери бир сыйра кайталай элекмин. Бул деген капталдан соккон шамал дегенди түшүндүрөт экен. Ага. Бияка не положено эмелер, эмелер бар деп жол. Эмнени эскертип атат ошондо? Аварийный срок жол. Жээкке чыгуучу жолду эскертип атат. Жолго мында. Жээкке чыгуучу жол бул. Мал бар жайлоо, неме, жолдо мал бар деген знак. Ошондо эмне деп атат бул белги? Токто. Неме, жол жок да биякта, мына велосипед. Велосипед эмес бул. Эмне ана? Кайра кайра менден сурайт экенсиз да сиз. Чын, ошон үчүн менен неме кылбагыла деп, мен телевизордон Ооба, болду, көп ушуга көрөм жооп да берсеңиз. силерди. Көрөт белеңиз негизи программаны? Бул көрөт элем, ошон үчүн сени көрүп таанып атпайм да. Акча алуучу парковкалар болчу. Бул неме, мына сигнал басуу, сигнал басат турган. Жок, азыр эмне болуп атат ушул жерде, байкасаңыз? А, неме, радар. Радар эмес. А. Радар эмес. Муну билбейт экенмин. Азыр мына эмне болуп атат бул жерде, байкасаңыз, шамал болуп атабы? Шамалдын немеси, багыты. Мындай жогуп болчу илгери. Капталдан соккон шамалды эскертип атат, ага. 7 тоннадан ашык балким өтпөйт, ооба, запрещен. Запрещен. Ага. Туннель. Туннелдин кыргызчасы? Чуңкур неменин узунураагы. Тешкен тоо. Ооба, тешкен тоо. Ооба, красавчик, болду, ушуга жооп бериңиз, токтотобуз. Ошону унутуп атпайм, адаштырып алып атпайм. Мына кошумча белгиси менен турат, ушул белги дайыма жанаша турат, а кээ бирки жерде бул өзү жалгыз турат. Мы только поворот мынияка немеге можно, бияка эме, токтоп өт деген. Токтоп өт деген. Ага, бул деген главный дорога экен. Мынаяң главный, мынага. Жок, мынабу главный дорога, анан ушул төрт көчөнүн кайсынысы негизги жол экендигин бул кошумча белгиси көргөзүп турат. Эстеп калдыңызбы муну? Эмне экен, ага? Главный дороганы знак. Главный дороганы знак, беш талы. Эми мындай кылың, ага, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып, жол эрежесине так болуп, мынау китепти кайра башынан эстеп, эске салып алыңыз, макулбу? Бар эле. Так жол. Бар эле, анысы бар эле, калып кетиптир да.